Бирок билим берүү министрлиги азыр эң сазга баткан, көрсөткүчтөрү эң начар, чырдын арасындагы министрлик өтө оор, ошондуктан белди бекем бууш керек. Бул ишке мен аң сезимдүү баратам, жоопкерчиликти сезүү менен. Өзүңүздүн программаңыз кандай? Өзгөчө мен мектепте ушул тарбия процессине көбүрөөк көңүл жасайлы деген ниетим бар. Келип отуруп, азыр жарылды жана контейнер мектеп менен, китептеги каталар менен Сапаттуу билимге басым жасайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, саламатсызбы Алтынай Сейитбековна. Мен дагы Каныбек Абдываситовичтин талапкерлигин колдойм. Себеби дегенде буга чейин айтылды. Ош мамлекеттик университетинде жасалган жумуштардын мындай жыйынтыгы талашсыз. Албетте билим берүү министрлиги башка тепкич, көйгөйү көп. Мен дагы комитетти дагы, депутаттарды дагы, азыр министрге талапкерди дагы эйфориядан алыс болууга чакырам. Себеби дегенде ушул комитетте биз дайыма мындайча айтканда батабызды беребиз, үмүттөнөбүз. Бирок билим берүү министрлиги азыр эң сазга баткан, көрсөткүчтөрү эң начар, чырдын арасындагы министрлик өтө оор, ошондуктан белди бекем бууш керек. Сизге ийгилик каалайм, анан бир нече оюңузду дагы билейин дегем. Негизи эле мындай өзүңүздүн программаңыз кандай, эмнеден баштайын деп турасыз, пикириңиз кандай бул министрлик боюнча? Себеби дегенде мына 28 жылдан бери келип отуруп, азыр жарылды жана контейнер мектеп менен, китептеги каталар менен. Бул мындай системалуу кризиске кептелип калды министрлик. Аны алып чыгып кетиш абдан кыйын. Ошондуктан бир мындай командалык жумуш керек бул жердечи. Өзүңүздүн оюңузду билдирип койсоңуз. Чындыгында эле билим берүү системасы Кыргызстанда эң чоң масштабтуу, проблемалуу тармак экендигин мен эми ичинен жакшы билем. Айрым учурларда ушунун чечүүнүн жолдорун өзүбүздүн тажрыйба аркылуу да көрсөтүп келе жатабыз. Бирок бул ишке мен аң сезимдүү баратам, жоопкерчиликти сезүү менен ошол маселелерге мүмкүн болушунча ушул билим берүү системасын мына эгемендүүлүктүн 28 жылдыгынан кийин бир позитив берели деген ой. Позитив берели, мугалимдерге ишеним жараталы. Эң башкысы билим берүү системасында иштеп аткан мугалимдерибиз, өзгөчө мектеп, балдар бакчаларындагы тарбиячылыгынан баштап бардыгына бир жаңы дух берели деген ниет бар. Приоритетти албетте биринчи мектепке чейинки билим берүү жана мектепке, андан кийин кесиптик билим берүүгө, анан жогорку билим берүүгө карап, ар бирин ачык айкын багыттарды белгилеп, бүгүнкү дүйнөдөгү жүрүп аткан билим берүү интеграциясына ылайык милдеттерди чечебиз деген ниетибиз бар. Мына Кыргыз Республикасынын билим берүү мыйзамы боюнча Кыргыз Республикасынын өнүгүү концепцияларын жетекчилик алабыз. Анан эң башкысы биз менен тагдырлаш, биз менен канатташ турган өлкөлөр билим берүү системасында кандай жакшы иштер жасап аткан болсо, аларды дагы биз өзүбүздүн тажрыйбага алып келип, кыргыз менталитетине, кыргыз топурагына өндүргөнгө аракет кылабыз деп ойлойм. Эң башкысы ушул сапаттуу билимге басым жасайбыз. Өзгөчө мен мектепте ушул тарбия процессине көбүрөөк көңүл жасайлы деген ниетим бар. Анан азыр мына коомдо бир топ резонанстуу маселелерге биз комплекстүү мамиле жасап, бардык баягы мыйзамдык базаларды түзүп алып туруп, ушул маселеден биз акыл эстүү чыгышыбыз керек. Өзгөчө окуу китептери боюнча, окуу китептеринин сапаты, мазмуну, окуу китептеринин балдарга жугумдуулугу жагынан, андан кийин электрондук китептерди биз тез аранын ичинде жасап, балдарга доступность, жеткиликтүү билим берүүгө аракет кылышыбыз керек. Андан кийин мугалимдердин билимин өркүндөтүү бүгүн өтө керек. Колдо болгон мугалимдердин деңгээли ушул. Бирок биз аларды билим аркылуу, алардын билимин тереңдетип, бүгүнкү инновациялык көрүнүштөрдүн бардыгына бир мугалимдерди багыттап, мугалимдердин деңгээлин көтөрбөй туруп, биз бүгүн билим берүү системасын көтөрө албайбыз да. Ушуга басым жасайлы деген ниеттерим бар. Ал эми университеттер боюнча өзүм жеке мындай көз караштарым бар, конкреттүү. Азыр менимче маанилүүсү ушул мектеп менен балдар бакчалары, анан кесиптик лицейлер болуп атса керек деп мен ойлоп атам. Ал эми университеттерибизге дагы биз жалпы дүйнөлүк рейтингтерге катышууга азыртан багыттап, кыргыз билим берүүсү дагы бул бир топ өзүнүн тарыхый тажрыйбасы бар экендигин жана бүгүн дарамети бар экендигин биз көрсөтүшүбүз керек. Коомдогу билим берүү системасындагы айыптоолорду биз акырындап реабилитация кылышыбыз керек деп ойлойм.
Чоң рахмат, сизге ийгилик каалайм, ошону менен бирге дем күч каалайм. Мен бир эле маселени айтып кетейин. Алтынай Сейитбековна дагы жакшы билет, дайыма көтөрөбүз. Биз мектеп курууну мына инфраструктуралык жактан билим берүү министрликке жүктөйбүз албетте, бирок ал билим сапатына түздөн түз тиешеси болсо дагы биз ошол мектеп качан курулат деп, анан жана контейнер боюнча мектеп дагы маселе дагы ошодон келип чыкпадыбы? Анан бир маселе бар да, ар бир айылда мектеп маселеси бар, бала бакча маселеси бар. Анан куруп атканда акча бөлүнөт бюджеттен, бирок жылына 1 миллиондон бөлүнөт, жылына же болбосо 2 миллиондон бөлүнөт. Ар бир айылда ошондой мектеп бар, 10 жылдап курулуп аткан. Ал курулуп атып эле кайра урай берет да. Бюджеттик акчаларды мындай жакшы колдоно албай атабыз. Бул үчүн биз буга чейин да айтып келгенбиз, ошону жолго салып алсак жакшы болот эле. Бизге так анализ керек. Ар бир райондо канча бала бар, канча мектеп керек. Биз жаңы мектеп курушубуз керекпи же пристройка керекпи? Же ошол мектеп менен эле чыгып кете алабызбы? Ошол боюнча бирдиктүү бир көз караш жок. Же губернаторлордо, же акимде, же госстройдо, же билим берүү министрлигинде бирдиктүү ачык тизме жок. Биз үчүн бул мындай кара жашик да. Биз беребиз, бизге мектеп керек деп өкмөткөчү тизмесин. Ар кандай маселелерде дагы биз ошону гана айтабыз. Бирок келип тизме кантип куралат? Эмне себептен андай? Бизде мындай толук аналитика жок. Биз өзүбүз дагы жакшы көзөмөлдөй албай атабыз. Мен билем, кээ бир айылдарда бала жок, бирок жаңы мектеп түшүп калган. Кээ бир ошол эле Ош шаарынын өзүндө дагы, мына Бишкекте дагы ошондой. Балдар абдан көп, мектеп аз. Бирок анализ жок. Кээ бир айылдарда машина менен чечсе болот, балдарды алып келипчи. Ошол эле маселе ысык тамак боюнча дагы бар. Ысык тамак абдан таза сууга байланган. Таза суу кирмейинче ысык тамак жок. Ошол маселелер дагы көп көңүл буруп, системалык түрдө чечип коюш керек да, түп тамырынан бери элечи. Улам эле жыл сайын эле бир маселе кайра козголо берет. Бул техникалык маселе. Аны жакшылап анализдеп, бюджетти карап, биз так жообун айтып коюшубуз керек. Элге барганда биз сөзсүз абдан убада беребиз. Биз мектепти курабыз деп. Кантип курбайбыз деп айта аласың. Ошончо балдар муктаж болуп, көчөдө же авариялык мектепте. Авариялык мектептердин саны канча? Ал боюнча дагы биз, ал боюнча эмне жумуш кылып атат? Алардын баарын биз мындай жолго салып алышыбыз керек. Эми палатада дагы көп маселелер айтылат. Ушул маселе абдан орчундуу. Эң негизгиси сизге ийгилик каалайм. Менин оюмча кесиптештер дагы, парламент дагы сиздин талапкерликти колдойт. Өзүңүз дагы жана мугалимдердин биз деңгээлин көтөрмөйүнчө, биз билимдин деңгээлин көтөрө албайбыз деп айттыңыз. Ошонун үстүндө иш алып барат болушубуз керек. Мугалимдердин азыр биз дагы мынакей баягы Алтынай Сейитбековна, сиз дагы катышкансыз жанагы августтун кеңешмесине. Ал жерде дагы ушул маселелер аябай коюлган. Биз мугалимдердин деңгээлин көтөрбөсөк, билимдин деңгээлин көтөрүш өтө оор деп. Анан дагы мугалимдердин биз социалдык маселелерин чечип бербесек дагы, биз мугалимдердин билим бер деп талап кылганыбыз дагы өтө оор болуп атат. Ошон үчүн ошонун үстүндө иш алып барат болушуңуздар керек. Алтынай Сейитбековна, сиз да катышып отурасыз. Өзү эле негизи сиз мынакей биздин комитет менен тыгыз иш алып барышыңыз керек. Биз болгон сиздин ушу билим берүү системасына кандай бизден жардам керек боло турган болсо, мынакей депутаттар биз ушу толугу менен колдоп берүүгө биз даярбыз. Сунуштарыңызды бересиз, алып келесиз го деген ишенимдебиз. Анан кийин дагы мынакей биздин комитетте өтө билим берүү системасы, саламаттыкты сактоо министрлиги ушу эки системада чын эле мындай көп жетишпегендиктер, оор тармакка келип атасыз. Кудай буюрса биз мынакей азыр колдоп беребиз сиздин талапкерлигиңизди. Анан сиз менен биз иш мындан ары улантып иш алып барабыз деп ойлойм. Урматтуу депутаттар,